Бул идеянын келишинин себеби ошо кичинекей баланын эки колу ажырап калганынан аябай көп ыйлады бизге, мен колум жок, кантем, колум жок, кантем деген. Анан колубуздан акчалай эле жардам келбестен, биз ушул проектти реализовать этели деп, бионический протезди ойлоп табып, ошол ишке ашырып, Кыргыз патенттин жардамы менен. Анан бул кол деген нить менен иштейт. Определенный ампутация, определенный туулбаса колго жана жараша биз эки эле түрдө пока жасайбыз. Талас облусунда ошол мүмкүнчүлүгү чектелгендерге доступный болот. Себеби дегенде, булар каталог менен келет дагы, башка чет мамлекеттерден доллар менен заказ берип, кыйналып, канча айлап күтүп жүрсө, кудай буюрса, өзүбүздөн чыккан ишке протездерине баягы аз убакытта үнөмдөйт, акча каражатын үнөмдөйт, анан убакыттан да үнөмдөшөт. Мүмкүнчүлүгү чектелген, колунан ажырап калган балдар үчүн 3D форматындагы протездерди иштеп чыгуу жана даярдоо шарттары түзүлүүдө. Бул инновациялык долбоор баланын жоготуп алган жөндөмдөрүн калыбына келтирүүгө жардам берет. Талас областынын Талас районундагы Жергетал айыл аймагында кибер протез борбору ачылды. Келиңиздер, анда сиздер дагы кел өзүңүз. Ага Кыргыз патенттин интеллектуалдык менчик мамлекеттик фондунун директорунун орун басары жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү катышты. Бул эми негизи дүйнө жүзүндө бул жаңылык эмес, 3D протездердин түрлөрү көп. Бирок Кыргызстандын шартында эң алгачкылардан болуп ушул Нурдөлөт ушул долбоорду жазган экен. Ошол максатта колдоо көрсөтүлдү да. Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу Интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик агенттигинин жана жеке өзүмдүн атыман 40 райондон 40 демилге долбоору боюнча Кыргыз Республикасынын аймактарында иштелип чыккан инновациялык демилгелерди тандоону уюштурууда жана өткөрүүдө жемиштүү кызматташкандыгыңыз үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз деп. Чоң рахмат, жетекчибизге тапшырып. Тапшырып коелу. Анан айыл өкмөтү Тилек Беренбек үчүн чоң рахмат. Өткөн жылы дал ушул эмгекте Кыргыз патент аймактардагы инновациялык демилгелерди колдоо үчүн 40 райондон 40 демилге долбоорунун алкагында тандап алып, ага кайтарымсыз 1 миллион сом бөлүнгөн эле. Учурда тиешелүү керек болгон жабдыктар алынган. Кыргыз патент каржылап берген миллион сомго, получается, биз ушул оборудованияларды алдык. 3D принтер Эльф Про деген, бул эме качественный принтерлердин катарына кирет. Анан дагы ошо китайский форматтагы өздөрүнүн чыгарган принтерден алдык. Анан кийин сырье, булар сырьелор пластик болот. Булардын качестволоруна жараша ошо эме баалары дагы кымбат, арзан боло берет. Пока Бишкекте мындай качестводо эме пластик таппадык, ошон үчүн Кытайдан заказ кылдырдык. Пока экөөнү эле алып келдик, калганын колдонуп атабыз. Компьютер алдык, полный комплект менен, күчтүү, эң күчтүү компьютерлордун бири. Бул любой программаны көтөрө ала тургандай. 3D сканер алдык. Бул менен эми жаңы иштеп баштайбыз. Пока Кыргызстанда жок экен мындай. Буну да Кытайдан заказ кылып алдырдык. Өзүңүздөр көрүп тургандай, качествосу аябай жакшы. Бул менен жаңы иштеп баштайбыз эми буюрса. Анан бул 3D сканер менен любой ушундай бир объекттин 3D моделин компьютерге түшүрөбүз дагы, тияктан принтерден чыгарабыз. Любой эле объектти алабыз дагы, компьютерге түшүрөбүз дагы, ушул программа менен любой размерге, любой кылып, любой түрдө кесебиз, кошобуз, жасайбыз, анан кийин 3D принтерден чыгарабыз буюрса. Аны биз колдун 3D моделин чыгарыш үчүн алдык. Мынакей 3D принтерлер менен, моундай пластиктер менен, получается, ошо пластик 3D принтерден ушундай детальдарды куят. Ар бир детальди өзүнчө куят дагы, биз сборка кылабыз. Получается, конструкцияны чогулткандай эле чогултабыз. Ошо мынакей пластиктин түрлөрү менен ал качествосуна жараша печать кылабыз. Анан бул кол деген нить менен иштейт. Определенный ампутация, определенный туулбаса колго жана жараша биз эки эле түрдө пока эме жасайбыз. Кыргыз патентте аябай жакшы жардам берип, колдоо көрсөтүп атканына өтө терең ыраазычылык билдирем. Мамлекетибиз дайыма ушундай жакшы. Проектилерди колдоп берип турса, мындан ары биздин кыргыз мамлекетибизде дагы өзүбүздүн протездер, бионический протез, буттун протези, экзоскелет дегендер бар, ошонун баарын чыгарганга аракет кылабыз, буюрса, иншалла. Эң негизги бул медицинский проект, медицинский научный проект деп айтылат. Бул адам баласына өзү эле негизи эле керектүү нерсе. Мисалы, бут жок болсо бут, кол жок болсо кол, белден ылдый баспай калгандар бар, баягы коляска менен жүргөндөр бар. Ошого дагы биз дагы бионический кылып, буттар менен баса турганга аракет кылабыз, буюрса. Ошого биздин мамлекетибиз дагы көмөктөшсө, абдан жакшы болот эле деп ойлойм. Бул чакан ишкана үчүн айыл аймагынан атайын жер бөлүнгөн. Азырынча курулушу бүтө элек бул жай келечекте мындан башка да долбоорлорду ишке ашырууга түрткү болот. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга баягы балам жасап аткан колунан кийинки бутту да жасайлы деген бир жакшы кенен планыбыз бар, оюбуз бар, ниетибиз бар. Эми ошого баягы азыр эскиз эле түшүргөнүбүз болбосо, али баштай элекпиз, но бирок баштаганга аябай чоң чоң жакшы ниетибиз бар. Буюрса, эми бул жерде баягы бутту өтө технологиясы күчтүү эмес эми, бирок баягы жумуштун башында көрүнөт да. Эми акырын акырында 1,5 жыл, бир жылдын ичинде, буюрса, коебуз ошону. Талас областы боюнча бир көч башы, жаңы инновациялык иштердин көч башы болуп эсептелсин деп тилейбиз. Анан буюрса, азыр өзүбүз дагы кубанып турабыз, 24кө дагы аракет кылып, бул дагы жаңы нерселерди кошконго аракет кылабыз. Азыр мына кибер колдорду жасоо болуп эметип атса, бул жерден буга чейин билесиздер, баягы протез колдордон мындай катуу эле материал, мындай эле бүктөлбөй неме боло турган болсо, булардын идеясы менен азыркы ишке протезди, бул колдору, манжалары кыймылдап, бири бирин кармаганга удобный нерсе чыгарганга аракет жасап иштешип атат. Ага чейин, буга чейин азыр тааныштырып өтүштү инженер балдары. Ошондой эле бул жерде бизге дагы үч орун, жумушчу орун менен камсыз болуп атат, кудай буюрса. Президенттин Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басарынын айтымында, бул долбоор кеңейгенде жергиликтүү өнүгүү фонддору да колдоо көрсөтөт. Бизде өнүгүү фонддор бар, «Бакубат Талас» деген өзүбүздүн фонддор бар. Ошол фонддор аркылуу биз ар кандай материалдык колдоолорду көрсөтүүгө даярбыз да, сунуштоого, ошол фондко сунуштоого даярбыз. Себеп дегенде, мындай инновациялык долбоорлор аз, көбүнчө социалдык маанидеги долбоорлор, экономикалык шартты жогорулатуу, жашоо деңгээлин көтөрүү боюнча долбоорлор көп келет. А бул инновациялык, мындай жаңы кылымга кадам таштаган заманбап долбоорлор аз болгондуктан, биз муну ушул өнүгүү фонддорго сунуштасак, буларга мындай ошол эмнени сурап тапшырык кылса, ошону колдогонго алар дагы көмөк көрсөтөт деп мен терең ишенем. Ойлоп табуучулардын, жаштардын демилгелеген инновациялык долбоорлорунун ишке ашышы өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө, социалдык шарттардын жакшырышына түрткү болот. Андыктан Кыргыз патенттин 40 райондон 40 демилге долбоору канчалык маанилүү жана натыйжалуу экендигине күбө болдуңуздар. Клара Кудайбергенова, Кыргызстан, Талас областы.